Салам алейкум, достор! Силер Ракер каналындасыңар. Бүгүнкү видеомдо мен силерге интернеттен акча табуу үчүн бир оюнду көрсөтүп бермекчимин. Бул оюн өтө сонун оюн. Мен ал оюнду көрсөтөрдөн мурда каналга катталып, видеого лайк басып, эгерде видео жаккан болсо, ушул видеону аягына чейин көрүңүздөр, кызыктуу болот деген ойдомун. Жана ошондой эле менин каналымда видеолорумду көрүп, поддержка көрсөтө кетиңиздер, достор. Анда эмесе мен видеомду баштадым. Бүгүнкү оюндун аты, көрүп турганыңыздардай, аты Big Big Cash деп аталат. Бул оюн тууралуу эмне айта алам? Бул оюнда дагы башка көбүнчө эле приложениялардай кандайдыр бир оюндарды көчүрүп, ошонун ичинен задание аткаруу менен акча табууга болот. Мына, көргөн кирериңиздер менен ушул жерден ушундай заданиялар чыгат. Эң биринчи бир задание аткарып бүтүшүңүздөр керек. Ал заданияны көрсөтүп берейин мен. Азыр чыгабы, чыкпайбы, билбейт экенмин, эмнегедир чыкпайт окшойт. Ошон үчүн мына мындай эле көрсөтө берейин. Бул жерден акчаны кантип табабыз? Мына, момундай кирериңиздер менен могул Daily Reward деген жерге күнүмдүк бонус берет, 30 момундай монета. Ошону алып коесуздар күнүнө кирип. Жана ошондой эле могу, мисалы, могу оюнду көчүрүп акча табууну көрсөтүп берейин. Ошентип басарыңыздар менен бул сиздерге задание катары берилип калат. Ошону кирип, Download now дегенди басасыздар. Азыр көчүрүү деген сөз ал. Мына, ушинтип дароо Play Marketке кирип, приложенияны таптыңыздар, оюн көчө койсун. Мына, бул жерде оюндардын баардыгы эле кичинекей кичинекей оюндар. Эң чоң эле где-то бир 200 мегабайттын тегереги болот болуш керек. Негедир мен көчүргөн оюндарым ушундай эле 39 мегабайт, ушундай эле болчу да. Ошон үчүн бул да телефонуңарга эч. Заданияны аткарып бүткөндөн кийин ал оюндарды өчүрүп салсаңыздар болот. Мына, оюн көчтү. Көчкөндөн кийин кайра бул Big Big Cash деген приложенияга келебиз. Келгенде, мына, биринчи задание бул ушул оюнду көчүрүш керек болчу. Экинчиси болсо Daily Tasks деп жазылып турат. Мына, кандай бир 14 күн кириш керек окшойт, ушундай окшойт. Мен муну түшүнгөн жокмун, бирок мына, экинчи заданияны көрүңүздөр: Play 4 minutes деп жазылып калды. 4 мүнөт ойношубуз керек экен. Ошон үчүн бизге 50 монета берилет экен. А эгерде 10-уровеньге келсек, 40 монета берилет экен. Мына, мен ушул могу төртүнчү заданияга чейин бүт аткарып, сиздерге көрсөтүп берейин. Силер үчүн бир нече эле убакыт өтүшү мүмкүн, бир нече секунд, бирок мен үчүн бул көп убакытты алат. Мен ушинтип 25- уровеньге жеттим. Эми артка кайра берки Big Big Cash деген приложенияга барабыз. Азыр күтө туруңуздар. Кирип, муну обновление кылып, эгерде болбой жатса, анда ушул оюнга кайра кирип коюш керек. Мен бул жерде, мына, көргөнүңүздөрдөй, 4 мүнөт ойнодум, 50 монета алдым. 10- уровеньге жеттим, 40 монета алдым. Кайра 25- уровеньге жеткен үчүн дагы 50 монета алдым. Эгерде 40- уровеньге жетсем, 60 монета берет. Ушинтип 100- уровеньге жеткенге чейин ушинтип акча тапса болот экен бул жерден. Бул жерден башкаларын дагы көрсөтө кетейин. Андан сырткары, эгерде силер заданияны алып, могул жерде мындай кум саат турбайбы, ушундай саат деп айта берейин, ушул жерге түшүп калат. Мисалы, мен азыр могу төрт заданияны аткарып атам да. Ушул төрт заданияны аткаргандан кийин бул акчаларым мына могул жерде Мой кошелек деген жерге келип түшүп калат. Меники азыр 690 болуптур. Мен бүгүн көчүрдүм окшойт муну, 2022-07-07-10 дейт. Бүгүн 11 экен, кечээ көчүрүптүрмүн. Мына, көргөнүңүздөрдөй, ушинтип акча тапса болот экен бул оюндан. Бул оюнга ссылканы описаниядан калтырып коем. Бул жерден андан сырткары адамдарды чакырып акча тапсаңыздар болот. Мындай акча тапса болбойт окшойт негизи эле, мындай эле адамдарды чакырсаңыздар болот экен. Жөн эле, кандай десем, өзүм деле бул приложенияны толук түшүнгөн жокмун. Могул жерге могул мен код калтырып коем да, ушул кодду могул "fill in the code" деген жерге жазсаңыздар, сиздерге дополнительно 200 код берет экен, 200 монета берет экен. Ушуну могул өзүңөрдүн кошелегиңар турган жерге кирип басып, өзүңөргө акча түшүрүп алгыла. Бул жерге кирериңиздер менен Google аккаунт аркылуу регистрация кыласыздар. Бул оюнга ссылканы описанияга, анан комментарийге калтырып коем. Анда эмесе мен бул жерден акча чыгарууну көрсөтүп берейин. Акча чыгаруу бул жерден PayPal, Payeer, Jcash жана Dana деген кошелекторго чыгат экен. Бул жерден биздин учурубузда эң эле удобный способ бул Payeer. Payeerге могул жерге өзүбүздүн номерибизди жазабыз жана могул жерде, мына, 11 000 монета, бул 1 доллар болот экен, достор. Мындай 11 000 монетаны где-то бир, канча десем, 3 күндө чогултса болот. Ооба, 3 күндө чогултса болот. Ушинтип 3 күндө чогултуп, ушинтип акчаңарды чыгарсаңар болот экен. Могул жерге эң эле биринчи өзүңөрдүн Payeer аккаунтуңарды жазасыңар. Мындай ал Payeer аккаунт ачышты, эгерде Payeer аккаунт ачышты билбей жатсаңыздар, анда мага WhatsApp группаны описанияга калтырып коем, ошого кирип жазыңыздар. Ушул Payeer аккаунт ачуу жөнүндө подробнее видео тартчы деп, ошондо мен сиздерге видео чыгарып берем. Мына ушул жерге аккаунтуңарды жазып, могу "Redeem now" дегенди бассаңыздар, бул жерден акча автоматический түрдө силердин балансыңарга которулат экен. Мына, бүгүнкү күнү ушундай сонун сиздерге приложенияны көрсөтүп берип жатам. Бул приложение аркылуу ким мурун иштеп көргөн болсо, комментарийге калтырып коюңуздар. Бул оюнду негизи эле ушу көбүнчөңөр билет болушуңар деген ой менен айтып жатамын, достор. Анда эмесе мен бул оюн тууралуу баардыгын айтып бүттүм. Ушу менен коштошом сиздер менен. Кошкула, достор.